Assalomu alaykum egendishlar, bugun 3 iyul 2022 yil. Biz bo'lsa mo joltanda bas turgan qatarga tushdik, turgandar. Mana aldista turgan Lexus'tan tartib boshlaydi endi. Lexus LX 470. Qarabach. Jol kim bosi? Bosim bayqaylar. Bazar bası 22.000 dolar ekan. Çıkarılgan yılı 2006, BM 47. Telefon nömerlerini yazıp koyup durdu. Состояние отличное деп там алмат касын жазып коюп турганлар. Телефон номерин көрдүңүздөр, чалып көрүңүздөр. Мен болсо унанын салонун күзүн тартып көрсөтүп аракет кылам. Ассаламу алейкум. Салондар деди. Мына тургандар шундай салон, кожаный салон экен, мындай темно серый. Ол чоң мониторда коюп коюпсуң ба экен? Өзүнүкү родной. Өзүнүкү родной беби? Европейский тургандар шундай экен. Жакшы. Үч катарлы тургуч менен. Лексус. Жакшы. Мына бунун түшүндө эле бул жерде. Toyota Land Cruiser 200-cü kuzuğundagı Cruiser tarap turanda. Ağlaç. Çağırılgan yılı 2009 eken. Avion 47. Telefon nömeriniz eken. Baası 28.000 dolar. Салондор эч мындай. Салон. Кожаный салон. Бул необычный салон деп айтылды. Салам алейкум. Көрдүңүздөрбү? Необычный салон деп айтылды. Маалымат кейди. Андар көрдүңүздөр, унанын салону дагы, кузуу дагы таза көрүндү, жакшы көрүндү. Бул жерде Mercedes GL турат, карагыла. GL баасы канча болду экен? Салам алейкум. Баасы бир 16.000 доллар экен, э? Объёму 5.5. Чыгарылган жылы канча экен? Телефон номерин көрүп байкагыла, бул жакта күнгө чалышмага жакшы көрүнбөйт атагандар. Өзүңүздөр паузаны бастырып тагыраак толугураак окуп аласыздар. Унанын кузуу абалы мына алдыста турат. Жакшы эле көрүнөт экен. Салам алейкум. Чыгарылган жылы канча унанын байке? 2010 жылы чыгарылып турат атагандар. Базар баасы 16.000 доллар экен. Салонду көрүп турасыздар. Кара кожаный салон. Салону жакшы эле абалда экен. Таза. Жакшы. Пробег 210.000 жүрүптүр. Ол артқы қатар отырғыштарына дағы мониторы бар екен. Шындай. GL500 4-матик. Унанын 4 дөңгөлөгү тартат екен туғандар. Чалып көріңіздер. Шындай. Mercedes-тен жол таңдабасыз іздесеңіздер. Көріңіздер вариант қылып. Мына бул жерде болсо дагы бир крузак турат. Toyota Land Cruiser 120-чы кузугунда. Toyota Prado. Баасы канча болду экен? Чыгарылган жылы 2005 экен. Объёму канча? Объёму 3 дизель. Баасы 17.300 доллар экен. Көрүп турасыздар, комплектация GX деп жазып койтур маалымат кагазына. Пробег 200.000 жүрүптүр мына. Ушундай салонун көрөлү. Комплектация GX деп койтур. Салам алейкум. Салонун көрөлү. Салон темно серый экен, э? Отуруштары үйлөрдөн. Жакшы. Туугандар, ушундай көрүнүштө. Сүйлөшүп көрүңүздөр.
Onanın salonu taza göründü. Jakşı havalda eken. Jakşı. Mına bunun katarında ele mol jerde daha bir Lexus turat LX 470. Assalamu aleykum. Mına tuğandar. 470 LX. Karagılaçay jıltırayt. Gaz benzin bası 23 000 dolar eken. Çağırılgan jılı 2004 gaz benzin. Assalamu aleykum. Tamamlar. Bunanın salonu şunday. Bezovi salon eken, kozunay salon. Körüp turasızlar, oturuşlar neçe kol kezip koyup dur. Buna gaz menen de jürat eken eke. Jakşı. Bul bunanı alsaŋızdar gaz benzin quyup ele жүрө берет экенсиздер. Запаска же газовый баллон бал. Газ астында запаска. Тугандар, бул газдын газовый баллон астында экен, газдын багы. Бул запаскасы экен. Жакшы, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мына могул жерде GX турат. 470 GX. Эй.